чтобы яйцо было правильной формы. Это нужно для того, чтобы выводились цыплята. Исыгата районындағы асыл тукым канаттулар фабрикасы өз продукциясын өлкө сыртына чыгаруу боюнча тажрыйбасы бар. Кыргызстанда өндүрүлгөн айыл чарба азыктарын ЕАЭП аймагына чыгарууга карантин киргизилгенден тарта иш канат чыгарган азыктарын өлкө ичине гана сатып калган. Даст нам возможность увеличить производство племенной продукции. Эгер бизди реестрге киргизсе, анда биздин азыктарды чыгарууга мүмкүнчүлүгүбүз кеңейет. Биз жумуртка жана жөжөлөрдү чыгара алабыз. Экспорт үчүн кеңири эшик ачылат эле. Канаттуу фабрикасынын канаттууларды көбөйтүү, багуу технологиялары европалык стандартка жооп берет. Азыктар экологиялык жактан таза болуш үчүн ишкана канаттууларды өзү өндүргөн жем азыктар менен багып, өзү убагында дарылап турат. После того, как лаборатория дает заключение, мы начинаем. Биз өзүбүздүн лабораторияда бардыгын текшерип турабыз. Жаныбарлардын саламаттыгын сактоо үчүн керектүү дары-дармектер бар, бардыгы эске алынган. Быйыл февраль айынан тарта өлкөдө 15 ишкана өз продукциясын ЕАЭП аймагына ташып жатат. Ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын башчысы Калысбек Жумакановдун айтымында кыргыз тарап экспорттолчу азыктардын тизмесине дагы бир катар ишканаларды киргизип, азыркы тапта жооп күтүп жатышат. Азыр 7 ишкананы кайра ошол Россельхознадзордун кароосуна атайын кат менен жибердик. Эгерде бул 7 ишкана дагы кирип калса, бизде анда Кыргызстанда 25 ишкана кайра иштетүүчү ишкана өзүнүн продукцияларын түздөн-түз экспортко чыгара алат. Казакстандын ишканалары өздөрү дагы кызыктар болуп атат. Өткөндө келгенде да апарып көрсөткөнбүз. Эгерде ушул уруксат алып калса, анда дагы биздин экспортко чыгара турган ишканаларыбыздын саны көбөйөт да. Экспорттук продукция жөнөтө турган тизмеге сүт азыктары, малды союп даярдачу, балык тоңдуруучу ишканалар жана канаттуулар фабрикасы бар. Улан Бектиканбаев, Нуркамил Асанов, Коомдук 1 канал.